Биз азыр ушу Жети Дубандан энелер чогулуп алып туруп, ушул жерге ак жоолуктарыбызды чечип, кара жоолук тагынып, элибиздин, калкыбыздын, карапайым элибиздин кайгысы менен ушул жерде отурабыз. Мына азыркы күндө ар бирибиздин колубуздагы нерсени башыбыздан ылдый коюп туруп, куюп туруп, керек болсо өрттөнгөнгө даярбыз. Бизге азыр чоңдор келип, биздин кредиттер чечип берсин. Мындан ары кредит деген жоюлсун, кредит жоюлсун, кредиттер жоюлсун, кредит жоюлсун. Жалгыз үйлүүлөрдүн үйлөрү алынбасын. Сотто жана жеке сүткорлордо ушул жалгыз үйлөрүн алдырып атышат азыркы күндө. Бир жылдан бери ковид пандемия убагындагы алып аткан, алынган үйлөрдүн баары тең кайра боштондукка болуп, өзүнүн ээлерине берилсин. Анда Берилсин. Кредит жоюлсун. Кредит жоюлсун. Акыйкаттык орносун, акыйкаттык орносун. Кыргызстанга мындан ары 3%ке чейин гана кредит келсин. Кыргызстанга 3% менен гана кредит келсин. Себеби дегенде, Кыргызстанда 80% банктардын баары частный, жеке мансапкор сүткорлорубуздуку. Ошол банктардын ээлери биздин карапайым элдин кредиттерин кечсин. Кредиттерди кечсин, кредиттер кечсин, кредиттер кечсин. Болду.